Түз эфирден бөлмөлөргө компьютерлер жана атайын жабдыктар орнотулуп, ойноо үчүн баардык шарттар түзүлгөнүн көрүүгө болот. Ринго Трейд өзүн брокердик контора деп сыпаттайт. Анын Ош шаарынын өзүндө эки кеңсеси бар. Анын сайты 2016-жылы ачылган, бирок сайтта Ринго Трейддин юридикалык аталышы жана анын негиздөөчүлөрү тууралуу маалыматтар көрсөтүлгөн эмес. Конторанын сайты брокердик кеңсе Опцион жоопкерчилиги чектелген коомуна катталган. Юстиция министрлигинде брокердик компаниянын директору жана негиздөөчүлөрүнүн бири катары Акылакунов Азамат Кийикбаевич деген киши көрсөтүлгөн, бирок бул киши тууралуу ачык булактардан маалымат учурата алган жокпуз. Ринго Трейд бренди менен иштеген компания Кыргызстанда биринчи ачылган Гранд Казино компаниясынан да көп салык төлөгөн. Маселен, ушул жылдын 6 айында Ринго Трейд 375 миллион сом төккөн, ал эми Гранд Казино май айынан июлга чейин 28 миллион сом.